Assalamu alaikum мекендештер, туугандар. Бүгүн 8 сентябрь, эртең мененки курс валюта биржаларын көрсөтөбүз сиздерге. Банктарда, обменкаларда курстар кандай болуп атат? Акырындан курстар көтөрүлө баштады. Андыктан биздин каналыбызга катталып, лайк басып, колдоо көрсөтүп кетиңиздер. Бул обмен валютада 83 доллар, 83.30 евро, 1323 рубль. 83 доллар, 83.20 евро, 1323 рубль. Лидер 83 доллар, 83.30 евро, 1322 рубль. Zaman Nurdin 83 доллар, 82.70 евро, 1323 рубль. Invest 83 доллар, 83.10 евро, 1322 рубль. Интер 83 доллар, 83.40 евро, 1322 рубль. Эко Ислами банк 81.50 доллар, 81.50 евро, 1320 рубль. Капитал банк 81.50 доллар, 82.50 евро, 1320 рубль. Оптима банк 82.70 доллар, 83 евро, 1305 рубль.